Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаевым. Бүгүн маегибиз Олжубай Шакир камакка алынды, тынч митингге чыгуу кылмышпы деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу белгилүү иликтөөчү журналист Болот Темиров. Болот мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Рахмат. Кечинде жазуучу публицист Олжубай Шакир УКМК тарабынан кармалып, бүгүн соттун чечими менен 2 айга СИЗОго камакка алынды. Азыр ошо соттон кыска тасманы көрсөк. Мен уккандан бир көргөн атты, ал жакты да көрсүндөр. Себеби биз акын жазуучулар коомунда ал жакты да көрсүңүз керек. Себеби Олжоке. Жазуучу социалдык тармактардагы өздүк баракчасы аркылуу 31 августта жарандарды борбордук аянттагы Манастын айкелинин алдына тынч митингге чогулууга чакырган. Ал митингдин максаты бийликтен адилеттикти талап кылуу деген да. Азыр ошо кыска үзүндүсүн көрсөк өзүнүн кайрылуусуна. 31 августта өтөр митинг тууралуу. Камап коюшпасын. Тынч жүр, абайла деп мага күйүмүш болгондорго суроом бар. Эгер абактан коркуп өз керт башыбыздын амандыгын ойлоп тынч жашоону гана кааласак, анда Түркмөнстан Түндүк Кореядай мамлекетти түптөгүбүз барбы? Мына Олжубай Шакир уулуна оор жана өтө оор беренелер менен кылмыш иши козголуп жатат. Бийликти күч менен басып алуу, массалык башаламандыктарды уюштурууга чакырык жасоо дегенчи. Анын жазган постунда, ушул эле жана видео кайрылуусунда мындай чакырыктарды көрө алдыңызбы? Деги эле кылмыштын курамы барбы? Менин оюм боюнча жок. Юрист болбосом деле мындай карап чыктым жазганын Олжубай экен видеосундагы ушул видеосун карап чыктым. Негизи бул кылмыш ишке ылайыктуу эч нерсе таба албадым да. Себеби баягы беренелердин аттарын дагы окусаң деле жакын дагы жатпайт да бардыгы айткан сөздөрү. Мисалы массалык башаламандык чакыруу дейт. Массалык башаламандык бул эмнени билгизет? Мисалы мен келгиле заборду талкалайлы же бир нерсе кылайлы деп чакыруу кылсам, анда ошо түздөн түз ошо беренеге туура келет эле да. Же болбосо бийликти алмаштырыш керек, күч менен аларды кетириш керек деп айтсам ошондо так туура келет эле. Бирок бир дагы ошо жакын ал сөзгө андай сөздөргө бир дагы сөз таба албадым. Андай болгон жок. Болгону тынчтык митингге чакыруу болгон да. Эми ушунча бийлик биздики коркокпу? Тынчтык митингди митинг дегенде ойлоруна, көздөрүнө революция келип калып атабы? Ушунчалык коркуп Олжубай беке мынчалык коркунучтуу адам деле эмес. Аны ага ушунчалык жаза көрсөтүп аны коркуп ушундай беренелерди илгенге. Себеби эми күлкүлүү угулат бардыгы. Бирок бул беренелер боюнча 5 жылдан 8 жылга чейин түрмөдө отурушу мүмкүн да. Эми бул адамдын тагдыры. Жок жерден адамдын тагдырын талкалап бир адамдын эмес, жубайы дагы бар, балдары дагы бар, туугандары дагы бар. Бул бир топ адамдын тагдырын талкалаганы бийлик үчүн абдан оңой болуп калды деп. Азыр ушундай болуп калды да. Жөн менин оюм боюнча бийликтин
баягы орустар айтканда у страха глаза велики, бийлик ушунчалык тырмышып бийлигине коркконунан ушуга баратабы ар бир адамды бир сөз үчүн кылмыш беренелерге укук коргоо кодексте беренелерге деги беренелерге туура келбеген нерсе менен эле камакка алганга бул туура эмес деп ойлойм да. Бул сөз эркиндикти чектөө, сөз эркиндикке мындай чабуул болуп атат да бийлик тараптан. Ушул эки берене бийликти күч менен басып алуу менен массалык баш алмандыкты уюштуруу беренелер акыркы жылдары аябай мындайча айтканда популярдуу статьялар болуп кетти да беренелер. Анан тынч митингдерди өткөрүп бийликке сын пикир айтуу кылмыш эмес, бул тескерисинче конституцияда жазылган жарандардын укугу. Баягы убагында Сардыр Жапаров өзү дагы эл алдында сүйлөп жатып айткан сөзү бар экен да, ошону көрсөк мына. Чечейин мына чечилбей келе атат. Өткөндө мына сиздер чыктыңыздар, бул силердин конституциялык укугуңар талап кылган. Конституцияда так жазылып турат, бийликтин ээси эл деп турат. Бийликтин ээси президент, премьер-министр же мен депутат эмес, эл деп турат. Мына силерсиңер бийликтин ээси. Өз талабыңарды туура коюп чыккансыңар, бирок тилекке каршы силер да аягына чыга алган жоксуңар. Чыга албайт. Ошон үчүн Садыр угуп турган эми 5 саат. Мына бул таспа интернет айдыңында жүрөт. 2013 жылы ошо депутат, ошол кездеги депутат Садыр Жапаров жанагы нааразы болгон Сару айылынын эли менен жолугушуу учурунда айткан сөз экен. Эске салсак, былтыр деле сиздин деле эсиңизде болсо керек, Болот мырза, бүт республика боюнча баягы бийликти колдоо митингдери өткөн да, чогулуштар өтүп, анан азыр дагы ал интернет жүргөн тасмадан кыска бир үзүндүнү көрсөк. Баардыгыбыз Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевди колдойбузбу жигиттер? Колдойбузбу? Колдойбуз. Булардан бөлөк эч кимдин бизге кереги жок. Ушулар бизге кан болуп, ушулар бизге башчы болуп Кыргызстанды өнүктүрөт деп ишенебизби? Ишенебиз. Мына бийликти колдоп митингге чыкса болот, ал эми бийликке сын айтып адилеттикти талап кылган тынч чогулуу бул кылмыш болуп калабы деген суроо жаралып атат да. Бул жерде баягы кош стандарттуулук болуп атат да, кыргызча айтканда эки жүздүк болуп атпайбы? Ошондой болуп атат да. Муну эми кандай түшүнсө болот? Эми мына бийликти азыр деле мисалы үчүн бийликти колдоп топтор тынч митинг өткөрөбүз десе бийлик уруксат берип болушу эле керек да. Менин оюм боюнча бул бийликтин куйтулугу ушунчалык өзүнө ишенбейби, өздөрүнүн кара жашиктери баягы КТРдин айтып атышат 91% колдойт деп, эмне үчүн мынчалык коркот сын айткан адамдардан? Эмне үчүн ушинтип басага алып мындай жалган беренелерге такап жалган иш козгоп адамдарды түрмөгө отургузат? Баардык Кыргызстанды коркутуп алам деп ойлойбу ушинтип? Ошондой эле ойлоп келем. Ооба, ушул Олжобай Шакир агайга кайрылып келсек маселесине, ушул мүнөттөрдөн тартып бийлик мени камоого аракет кылат, жада калса өлтүрүүгө да аракет кылат деп ал өзүнүн баракчасына жазган эле да. Анан коркуу камоолор менен бийлик бирок бир топ эле аттуу баштуу саясатчылардын оозун жаап койду окшойт да. Анткени акыркы кырдаалдар боюнча белгилүү саясатчылар же коомдук ишмерлер мындай ой пикирин билдиришкен жок менин баамымда да. Көз чаптырып көрсөң жана массалык маалымат каражаттарына, социалдык түйүндөрдө баягы эле жарандык активисттер, журналисттер сөзүн айткан же кайдыгер эмес жарандар, анан митинг менен маселе чечилбейт, тынч конструктивдүү диалог өтүш керек деген да ой пикирлер бар. Анын көбүнчө ошо бийлик тараптын жанагы тролдору, фейктер айтат да. Анан ошондо суроо туулуп атат да, бийлик өзү ошо конструктивдүү диалогко даярбы?
Мен бийлик эмесмин, мен бийлик үчүн жооп бере албайм, бирок айткым келет. Баары бир канчалык мынтип кулпу менен жаппасаң дагы баары бир шиш толгондо жарылат да. Аны деле көрүп турабыз. Белгилүү саясатчылар, адамдар сын айтып жүргөн, ачык чындыкты айтып жүргөн адамдарды, адамдар сөздөрдү үн айтпай калышты да. Бул деле баягы коркутуу политика жүргүзгөн бир белгиси да. Бирок баары бир бир күн келет, акырында шиш толгондо жарылат да. Демек неме бул убактылуу эле нерсе бай эле убактылуу көрүнүш бай мера деп коет го убактылуу мера бай оозча коркутуп бүркүтүү бул убактылуу эле нерсе билбейм бирок Северный Корея баягы Түндүк Корея же болбосо Түркменистанда Беларусь же Россияда азыраак бирок ошо Түндүк Кореяда көп жылдан бери адамдарды укуктарын тебелеп түрмөлөргө отургузуп ушундай диктаторский тиранский бир адам үчүн бүт өлкө иштеп берген мамлекет курулган. Билбейм Садыр Жапаров менен канча эктешев ошону каалайбы, бүт кыргызстандыктар кул болуп аларга иштеп берип унчукпай үн катпай иштеп бергенге иштеп бериш үчүн ушундай кадамдарга барып атышабы. А бирок эл ошого жол беребиби? Бил кыргыз деген баягы духу эркин адам эл да андай кул болуп жашоого көнбөйт го дейм да. Билбейм, аны көрөбүз го. Ар бир адамдын ушул жашообузда сыноолору болот да, сыноолордон өтөбүз биз. Ар бир сыноо өзгөчө болот. Бир сыноодон мындай коркпой өтсөк, экинчи сыноодон биз өтө албай калышы мүмкүнбүз да. Ошентип биз ага жол бербейбиз, же болбосо кыргыздар мындай деп биз жөндө айткан туура эмес го. Бул биз үчүн тарыхый сыноо болуп атат ушул күндөр. Кантип ушул сыноодон башыбызды көтөрүп өтөбүзбү, же болбосо тизелеринип калабызбы, бул мезгил көрсөтөт. А сиз ишенесизби ошо биздин мынтип тизелеп калбашыбызга, элдин эркине? Мен өзүм үчүн айта алам, мен андай болбойм. Мына ошо акыркы анда бул суроого өтсөм, баягы Өзбекстанга берилген 4 пансионат тууралуу баягы коомчулукта талкуу жаралгандан кийин айрым жарандарды дагы суракка чакырышты. Мынтип Болжобай Шакир уулун да камакка алышты. Анан Кемпир абад 4 пансионат боюнча соттун чечими ачыкталган жок деген ойлор, талаптар айтылып атат, ачыкталыш керек депчи. Чынында эле ушул чек ара боюнча документтин алиге дейин ачыктала элегин себеби, ушу 4 пансионат боюнча чечимдин, соттун чечиминин ачыкталбашынын себеби эмнеде деп ойлойсуз? Эң ушул маселеден келип чыгып атпайбы азыр? Кайсы сот чечими? Садыр Жапаров айтпадыбы, мына 40 миллионго бизди доого жыкты Өзбекстан эл аралык сотто, ошондон биз ушу төрө албай карызды, ошон үчүн 4 пансионатты берип атабыз деди. Бирок ал соттун чечими бийлик көрсөткөн жок. Ошо Кыргызстанды 40 миллионго жыккан доонунчу чечимин. Анан ошол эле чек ара боюнча Өзбекстан боюнча документтерди алиге чейин ачыктай элек да. Негизи бул бийликтин саясаты ушундай да, баардыгын жашырын түрүндө элге көрсөтпөй, журналисттерге көрсөтпөй чечимдерди кабыл алып, чечимдерди чыгарып кетип атат да. Бирок баары бир биз
Негизи Кыргызстанда журналистика өнүккөн, иликтөөчүлөр өнүккөн, баары бир ачыкка чыгат да. Канчалык жашырбаса дагы. Ошол сиз иликтөөчү журналистика ачык жана ачык булактардан сот чечими деле ачыкка чыгарса деле белгилүү эле бул чечим өзү Садыр Жапаровдун чечими. Бул бийликтин чечими 40 миллион доллар сот аркылуу жеңилип калып 40 миллион доллар төлөбөй жер менен кутулуп атат да. Негизи биз кыргыздарда тарыхта жерден ыйык эч нерсе жок деп айтып келинген. Эми 40 миллион доллар бул мисалы ошол эле президенттин фонду бар. Жыл сайын президенттин фондуна 2 миллиард 800 миллион сом бөлүнөт. Ошол эле 40 долларга бир аз жетпеген акча. Эми президент баягы подаркаларды, сыйлыктарды берип, өзүнүн атынан бир нерселерди куруп курбай эле ошо биздин жерибиз үчүн берип койсо деле чечим болсо, чечим кабыл алса 40 миллион ошол президенттик фондунан өзүн эле берип койсо канча аброю көтөрүлөт эле да. Азыр болсо 40 миллион төлөбөйбүз деп барып Өзбекстанга жерибизди берип атат да 49 жылга. Бирок мен билгеним боюнча өзбектер сотко айтышкан башында бизге жерди пансионаттарды кайтарып бергенге кереги жок, бизге компенсация керек. Себеби биз билбейбиз, эртең Кыргызстан бийлиги ою башка болуп кайра алып алышы мүмкүн, ошон үчүн бизге керек эмес. Бирок Садыр Жапаров болсо жок, 40 миллион албай доллар мына жерибизди алгыла деп чечимге келип атышпайбы? Бул менин оюм боюнча бул туура эмес чечим. Түшүнүп атам, ошол эле Садыр Жапаров убада берген мугалимдерге зарплатасын көбөйтүш керек, ошо 40 миллион доллар кереги тийип калат ал үчүн. Бирок мен боюнча жерден ыйык эч нерсе жок. 40 миллион долларды сот чечимин деле мындай кайрадан каратырса болот, кайра соттошсок болот. А мындай жөн эле өзүнүн жерин берип аткандай эле мына алып алгыла. Мен андан көрө асман шаар курам деген туура эмес да. Жерлерди биздин кыргыз жерлерди өз билемдиги менен тарката берген туура эмес деп ойлойм. Ошол Кемпирова иши боюнча камакта жаткан саясатчылар баягы Өзбекстан менен ушу чек ара келишимин ачыктоону талап кылышкан. Азыр баягы кыска тасманы көрсөк, андан кийин анан суроо болсун. Булар көлдү бергенден кийин эми жакында кара бураны казактарга өткөрүп берет. Кыргыздар жакшы карагыла. Булар биздин суубуздун, жерибиздин бардыгын таратат бардык мамлекеттерге. Биз булардан коркпойбуз. Биз кемпировачылар кемпирова үчүн күрөшкөнбүз, дагы күрөшөбүз. Эми таластыктар кара бураны карап тургула. Эми булар кара бураны өткөрүп атасың казактарга. Мына ал арада баягы кыргыз казак чек арасында кыйын кырдаал түзүлдү. Оор жүк ташуучу машинелердин кезеги баягы суюлмак турсун, күндөн күнгө көбөйүп жатат да. Бирок бул көрүнүш баягы жылдан жылга эле маал маал менен баягы системдүү түрдө кайталанып келет да. Анан чынында эле баягы чек арадагы абал баягы коңшу мамлекеттин бизге болгон басымы, баягы орусча айтканда рычаг давлениясы экендиги тууралуу ойлор дагы ар дайым айтылат. Анан казак тарап баягы сууну бөлүштүрүү боюнча документти кайра карап чыгууну
көздөп жатат деген божомолдор айтылып атат да ушул чегара менен жазы маселе менен. Эки коңшу мамлекеттер менен болгон мамилени баягы түзүүдө өз үстүн жемиштүү жедирбей тең ата сүйлөшүп өлкөнүн кызыкчылыгын сактап калууга азыркы бийликтин эрки бир күчү жетеби? Мен дагы деле айта албаймын бийликтин атынан. Бирок ошо сиз жарандар кандай деп ойлойсуз баягы байкап турасыз сиз? Мен оюм боюнча мен жаран катары айта алам, бул бийлик канча жолу айтып келгем, бул өтө чоң сыноо кыргыз эли үчүн. Себеби кыргыздардын кыргызстандыктардын билбейм, иши кылып биз үчүн бул чоң сыноо да. Себеби мен көзүм жетпей атат да, бул кыргыздар үчүн, Кыргызстан үчүн ушинтип өз жанын бере турган адамдар эмес да. Булар көбүнчө өзүнүн жеке кызыкчылыктарын көздөгөн адамдар, анан дагы бир аз коркогураак адамдар. Ошондуктан канчалык тең ата кошуналар менен сүйлөшө алабы, менин оюм боюнча жок, андай эмес. Ошол эле Ташиев чек арага бара калып туруп Якимовдун алдында чес бере койгону бул көп нерсени айтат да. Канчалык деңгээлде тең ата сүйлөшө алат булар? Анда мындай жыйынтыктап айтканда, эми эл мына Олжубай Шакир уулу өзү постунда дагы айтты, кайрылуусунда дагы айтты, видеодосунда, мен башымды канжыга сайдым, мен канчага чейин ушинтип унчукпай отура беребиз депчи, Түркмөнстанга айланабызбы деп. Эми эл баягы ушул коркуп эле кала береби? Эл ойгонуш үчүн дагы кандай процесстер жүрүш керек, эмне болуш керек? Же дагы мына эми жерлерибизди бергенден кийин анан ойгонобу, кандай болот да? Мен билбейм, айта албайм, бирок негизи менин максатым, көз карашым мындай: эл бийликти көзөмөлдөш керек. Ал үчүн ошо мисалы биз Темиров Лайф ютуб каналында журналистика ушунчалык күчтүү болгонуна аракет кылып атабыз. Элдин атынан бийликти көзөмөлдөгөнгө мындай максат коюп өзүбүз күчтөнүп атабыз. Бул бүгүнбү же эртеңби бүтпөйт. Бул деген мындай тарыхый көп убакыт талап кылат. Бүгүн эле эл ойгоно калып бир нерсе өзгөрүүлөр келет деп деген ойдон алысмын. Себеби биз азыр чоң сыноолордон өтүп атабыз. Баса баса биз өнүккөн мамлекетке келебиз, мен ишенем. Бирок бул бүгүн болбойт, бул бир топ убакыт керек. Мисалы бизде 3 революция болду. Ар бир революциядан кийин биз үйрөнүп атабыз. Мисалы акыркы революцияда бизде мародерство деле болгон жок, эч нерсе болгон жок. Мен деле площадьта болгом. Революциядан кийин ошол эле ак үйдү басып алган адамдар эшикке чыгып таштарды терип көчөлөрдү тазалай баштады. Бул деген эмнени көрсөтөт? Биз ар бир сыноодон өтүп үйрөнүп атабыз. Биз путка туура элекпиз. Алдыбызда мындан ары бир топ сыноолор болот. Ушул Садыр Жапаров, Ташиев сыноолор мүмкүн
İş bular da emes. Negizi bizden tarihi proses kançalık bizden kançalık tez önügöz, kançalık tez üyrönöz, kançalık jalgandı çındıktan ayırmalanganı üyrönöz. An sezimizdi özgörtöz. Al degen bul bir jılda bolboyt. Bir tobu wakıt talap kılat. Bugün ошол эле бийлик алмашып Равшан Жээнбеков келе калабы же болсо башка бирөө келе калабы ал менен чоң өзгөрүүлөр деле болбойт. Өзгөрүүлөр болуш үчүн биз өзүбүз өзгөрүшүбүз керек да. Биз сыноолордон өтүп күчтүү болушубуз керек да. Мурдагы мындай ошибкалардан биз сабак алышыбыз керек. Ошо туура айтасыз, Болот мырза, негизи ошо жана революция көчөдө эмес, революция ан сезимде болуш керек дегенге алып келип атабыз да, ошо чынында эле адамдын, коомдун, биздин элдин аң сезими ойгонуп, өзүнүн укугун сиз айткан жана бийликти көзөмөлдөөгө болгон укугун билип, ошону талап кылып, адилеттикти талап кыла алганда анан биздин баягы коом өзгөрүлүп, өлкөдө мындай чоң жылыштар, өзгөрүүлөр, өнүгүүлөр болот деп ишенебиз да. Анда Болот мырза, бүгүнкү маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биздин көрөрмандар менен угармандарга дагы бир жолу эскерте кетсек, биздин эфирибиздин коногу иликтөөчү журналист Болот Темиров болду. Маегибиз ошо Олжобай Шакир камакка алынды, тынч митинг өткөрүү кылмышпы деген теманын алкагында болду. Ал эми бизден алыстабай туруңуздар. Биз күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан сиздер менен баарлаша бермекчибиз. Болот мырза, саламатта туруңуз. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Саламатта.